Meni elдің бары таныйт. Meni кайсыл жерден көрбөсүн, баягы bir чийбес акын келатат дейт. Мен элдерге окшоп жазып отурбайм мен. Уручка калем кармаган акын эмесмин мен. Мен ушундай көзүмө көрүнгөндү эле уйкаштырып, чапташтырып туруп эле ушундайына эле соктура берем. Ошон үчүн мени bir чийбес деп коюшат. Bir айткан сөзүмдү экинчи кайталабаймын. Эмне себептен дебейсиңби? Мен андай былжыраткан, башымды оорутткан сөздөргө башымды занят кылгым келбейт. Мээмди недоступен кылгым келбейт мен. Акындар боюнча, мындай салт боюнча мен элдерге bir куплеттеримди окуп берейин. Буларды жакшылап угуш керек. Буларда бар жок нерсе бар. Şu элдерден алып, көйгөйлүү турмуштардан алып жазгамын. Мен өзүмдү ушундай айтып жүрөмүн, балким өзүмдү актармын. Мен кыргызбын, ата наркын сактагам. Кыргызстан деп эмгектенип жүрөмүн, ар күн сайын азаттыкка аттанып. Мен ушул дем менен жашайм. Менин bir куплет ырыма түшүнүш үчүн карындашым. Брависсимо ламиту гамгамзи. Италия спагетти китептерин жыйынтыкта окуп, Тибетти изилдеп, болгон мээңдеги ойду топтоп, Шекспир, шулардын бар жогун жыйынтыкта окуш керек. Мен өзүмө бир дагы акынды теңебеймин. Эч кимди теңебейм. Менин күчүмө, менин дареметиме жетиш үчүн көп иштеш керек. Бирок Бетховен теориясы боюнча изобразительно относительно бар жокту изилдеп келип, Леонардо Ди Каприо да мага жетпейт, Да Винчи дагы мага жетпейт, Нострадамус дагы жетпейт, Ванга. Ошого сен мээң жетеби? Шулар жакшы аракет кылса мага жетиши мүмкүн.